Туугандар, Таза Тоодун аттары, байкаштырып тургула. Буюрса, 1-2-3 күндө барып, баардык аттарды тартып, сиздерге маалыматын жеткиребиз. Ага чейин сиздер бул видеолор аркылуу көрүп, жактырып, ээси менен байланышып турсаңыздар болот. Ушул сиздер көргөн көк ат бүгүн дагы Калмак Кырчын жеринен сатууга чыгып атат. Жашы 2 асый 5 жаш, бою 1.50дөн жогору болсо керек. Калган маалыматтарды номурга калтырамын. Баасы 310 000 сом, кеми бар экен. Кимге жакса, чалыңыздар. Өткөндө Калмак Кырчын ынтымак улаганда ушул Кубат чаап жүргөн. Андан башка дагы ушул тегеректеги өзүнө жарашыктуу улактарга аралашып жүрөт. Чылк майланып турган маал да бунун. Азыр жана эмеге үй салган, экинчи үч атын айдады Кубат, жана дагы айдаган эле. Көгөрттөн келген абага берип атат.